Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы, амансыздарбы? Мен бүгүн Баткен шаарындамын. Тактап айтканда, мен Баткен шаарында жайгашкан темир базага келдим. Сиздерге бул чыгарылышта Баткен шаарындагы темир базада темирдин баалары кандай, баарын сиздерге билип берем. Адрес, даректи түшүндүрүп кетсем, Баткен шаарындагы Курманжан Даткан көчөсү, ориентир Баткен шаарынын борбордук стадионунун күн чыгыш тарабында жайгашкан ушул сиздер көрүп турган Баткен темир база дүкөнүнө келдим. Ээси менин жанымда, суроолорго жооп алып турам. Салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Так, сиздер жака келип калдык. Көпчүлүк көрүүчүлөрдүн суроолору боюнча дагы мына азыркы учурда стройматериал баалары кандай, стройка сезону башталганына байланыштуу ушул темир бааларын сиздерден билип берели. Эми айтып кетсеңиз, мына арматура, игольник, профиль бүт баары бар да? Бар. Мына бир четинен баштай берели. Мына арматуранын канча түрү бар сиздерде, канча размерден канча размерге чейин? 10дон баштап 32ге чейин бар да. 10дон 32ге чейин бар, э? Мына булар кайсы размер? Бул 32-размер. 32 размер. Булар баасы канчадан? Булар 420 сомдон. 1 метриби? 1 метр, ооба. Метри мына 32лик, метри 420 сом экен, туугандар, караңыздар. Бул жакта? 16лык. 16лык канча? 115 сомдон. 16лык арматуранын баасы 115 сом экен. 12лик 67 сом. 12лик 67 сом. 14түк 88 сом. 14түк 88 сом, э? Могул жерде бүт баардыгы бар. 47 сом, ооба. Жакшы, эми мына айтып кетсеңиз, былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл бүт эле жерде кымбатчылык болуп жатат. Сиздерде мынау темирдин баалары кандай, канча пайыз өсүш бар? Азыркы былтырга караганда бир 5% өсүш бар го, бирок азыр арзандап атат. Кайра арзандап жатат, э? Арзандап жатат. Китайский арматуралар арзандап атат, угольниктер, профилдер полный арзандап атат азыр. Арматура китайский дагы кандай, российский болуп бөлүнөбү? Ооба, бөлүнөт, эки түргө болуп бөлүнөт да. Эми россияныкы сапаттуураак болсо керек? Россияныкы сапаттуураак, кытайдыкы вторичный работа да булар жактан. Мынау листтер, булар канча? Бул лист 1,25ке 2,50. 1,25ке 2,50, а узун туурасы? Ооба, узун турасы. Акчасы 4200 сом. Бирөөсү эсептелет, э? Ооба. Данасына, штучка 4200 сомдон. Бул 2,5 стенка, 300 стенка. 2,5, 300 стенка, э? Бул жакта да арматура экен. А мындай трубалар дагы азыр өтө элге керектүү. Бул 159 труба, 513 сомдон. 159 труба 513 сомдон. Метрге эсептелеби? Ооба, метрге эсептелет. 513 сомдон, э? Угольниктер бар, 10дук, үчтүк, китайскийлер бар. 10дук, үчтүк, китайский, анан Россияныкы. Россияныкы, эки түрү менен игольниктин түрү бар, э? Ооба. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, караңыздар, трубаларды, игольниктерди баарын ушул жерден тапсаңыздар болот экен. Эгер сиз сапаттуу алам десеңиз, россияныкын алсаңыз да болот, анан кытайдын дагы производстводо чыккан ушундай игольниктин түрү бар экен. Профилдерге токтолуп кетели, ооба. Көрүп турабыз, профилдер. 8дик бар, 10дук бар. 8дик, 10дук размери. Ооба, 8дик, 10дук. 8дик Булар канчадан? Толщинасына карап бөлүнүп кетет да: 330 сом, 340 сом, 380 сом, түрлөрү бар да. 340, 380 сом, э? Булар да россияныкыбы? Ооба, россияныкы. Профилдин баары эле россияныкы, э? Россияныкы. Мына российский эң жакшы сапаттуу профилдер, караңыздар, туугандар, 330 сом, 340 сомдон башталат экен, мына түрү менен ар кандай размерде. Так, азыр игольник, профиль, арматуралардын бааларын билдик. Трубалар бар да. А мындай трубалар да барбы? Ооба, паровой отопление бар. Паровой отопление. 245 сомдон, 220 сомдон, анан размерлерге карап кете берет да бул трубалар. Мына трубалар, эгер мына кышынга даярдык кылып, отопление кыла турган болсоңуздар, мына жерде трубалардын да түрүнү дагы ушул Баткен темир база дүкөнүнөн тапсаңыздар болот. Анан эми бул жакта дагы сиздер көрүп турасыздар, арматура түрү менен, игольник, профиль, арматура түрү менен. Эми айтып кетсеңиз, мынау шаардын ичинде жеткирүү кызматы силер уюштурасыздарбы? Жок, биз доставка кылып бербейбиз. Бирок мобул жерде техника тапшырат. Доставка бар. Мен азыр эми көрүп турам, дарбазалардын түрү менен көрүп турам. Заказ менен жасайсыздарбы же өзүңүздөр жасап дагы сатасыздарбы? Жасап дагы сатабыз, заказ менен дагы сатабыз да, түр түрү менен, кандай фасонда фасондо. Эгер алуучу сизге ушундай стилде болсун деп заказ берсе, сиздер жасап бересиз? Ооба, Да. жасап берем. Бир дарбазаны канча күндө жасаса болот? Мен көрүп турам, могул жерде. 3 күндө жасап чыгарат балдар. А, бир дарбазаны 3 күндө жасап чыгарат, э? 3 күндө жасап чыгарышат. Бир көрөлүчү. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, дарбазанын түрү менен ушул жерде бар экен. Сиздер заказ берсеңиздер болот, келип туруп өзүңүздүн табитиңизге жараша мындай дарбаза жасап бериңиздер десеңиздер, силерге жасап даярдап берет. Андан кийин краска чачтырып, ары бери кылдырып алсаңыздар болот. Негизи сапаттуу десеңиздер, сапаттуу. Чачып беребиз. А, краска да чачып бересиздерби? Каалаган цветини чачып беребиз. Каалаган цветинен чачып бересиздер. Эң тези 3 күндө дарбаза даяр болот экен. Урматтуу көрүүчүлөр, караңыздар, ушунчалык азыркы өнүккөн заманда ушундай тез эле 3 күндө сиздер дарбаза жасатып алсаңыздар болот. Дарбазага керектүү материалдын бүт баары сиздерде бар, а? Баардыгы бар, баардыгы. Баардыгы бар, а? Эми айтсаңыз, мисалы үчүн, жакшы, качественный бир немени, дарбазаны жасата турган болсок, акчасы канчага барып калат эми? Болжолдуу. Азыр жасап аткан дарбазалар 90 миңге чейин, 100 миңге чейин жасап атат адамдар. Эң сапаттуулары 90 000, 100 000ге чейин, а? Ооба. Жакшы эле. 25 000, 30 000ге да жасаса болот. 45 000дерге чейин жасаса болот азыр материал. 45 000ге чейин дагы жасаса болот экен. Мына караңыздар, кооздоп, гүлдөп, ушундай кылып дарбаза жасап жатат учурда. Так, бул жактарын дагы бир көрүп коелу. Мына бул жерде мына сымдар канча булар? Рулон менен? Рулон менен да, оптомго 110 сомдон берип беребиз. Оптомго 110 сомдон. Метри же бир? Килограмм, килограмм. Килограмм, а? Килограмм 110 сомдон эсептелет экен. Оптом алсаңыздар, 110 сомдон берет экен сымдар түрү менен. Бул жакта мынакей сымторлордун да бар экен. Рулону менен алса болот. Бир рулон 10 метрден ашыкпы? Ооба, 10 метрде, 10 метр чыгат булар. Бир рулону 10 метр чыгат, а? Булар канчасы болуп калат акчасы? Акчалары 1200 сом, анан кийин 800 сом, ар түрдүү да, размерге карап, зымдын толщинасына карап кетет. Размерге карап тандап алсаңдар болот экен. Ал эми мына бул жерде мына сиздер издеген материалдын бүт баары бар экен. Мына бул жерде азыр сейсмопояс куйган ушундай сымдарды колдонуп жатат азыркы учурда. Келип издесеңиздер болот. Ал эми мына бул жерде сиздер көрүп турасыздар, дарбазанын гүлдөрү, каалаган заказ берсеңиздер, жасап берет экен. Тапчан дагы жасайсыздарбы негизи? Тапчан жасайбыз, ооба, тапчан. Тапчан жасайсыздар, э? Азыр мына бизде карап жасап бере беребиз да. Баткенде адамдар тапчанга жакшы үйрөндү да. Тапчан да жасасаңыздар болот. Ал дагы бир 3 күн, 4 күндө жасалып бүтсө керек заказ менен, э? 1 күндө жасалып бүтөт заказ. 1 күндө да жасалып бүтсө болот экен. Мына ушундай, урматтуу бизди көрүп жаткан урматтуу мекендештер, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер Баткен шаарында болсоңуздар, Баткен облусунун аймагында болсоңуздар, арзан бааларын көрдүңүздөр. Дал ушул Баткен темир базасына келсеңиздер болот. Баткен шаарындагы борбордук стадиондун күн чыгыш тарабында жайгашкан, Курманжан Даткаев көчөсүндө жайгашкан. Ориентир ушундай: Сезмай кафеси, аэропорт десеңиздер дагы оңой эле тапсаңыздар болот. Сизге рахмат, ишиңиздерге ийгилик болсун. Кудай буюрса, элге жакшы кызмат кылып жүрө бериңиздер. Эң негизгиси, бааны көтөрбөңүздөр. Болду. Адамдарга. Аракет кылабыз, канчалык арзан сатып, канчалык неме. Аракет кыласыздар, э? Аракет кылабыз. Рахмат, бизге уруксат анда. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, Баткен темир базасына келиңиздер. Тетиги жерде номери жазылып турат. Ушул экрандагы телефон көрүп турган номерге сиздер чалып, каалаган суроо жооп, суроолор болсо берсеңиздер болот. Ал эми сурап билип туруп келсеңиздер, ушул номер аркылуу билесиздер. Көрүшкөнчө, мен жыйынтыктайм. Биздин канал менен бирге болуңуздар.